Азыр биз мына кайсы база деп жазылып тур? 10-база. 10-база деген Киргизия көчөсүндөгү Старый Толчокто Элнур деген дети металлический эме бар экен, ошонун маңдайында экен. Мына монда ДСП дейт, 3.50, 1.75. Ушунун баасы канча? 1200дөн. Бул 1200дөн экен, 3.50гө 1.75. А мынау 275ке 170. 2.75ке 1.70 да. 2.75ке 1.70. Бул деген эме, э? ДВП. ДВП экен. Мунун баасы канча? 250 сом, э, бул. А могуларчы, эмелер? ОСБ 09, 06сы 500 сом. 09у 560тан. 09 ушулардын размери кандай деп айтылат? 1.25ке 2.50гө жаздым. Турбайбы? 1.25ке. 2.50. Баары тең эле ушундай. Мына мындай экен баары тең. Мына баалары ушундай экен. 09, бул 06 астыңкысы. Өзүң стол жасайсың да? Жол биякта цехте балдар жасайт. Мынандай столдо жасашат экен. Бул столу канча деп атат ушуну? Столду 2600төн. 2600. Бул фанера менен го дейм, э? Фанера, мына фанера. Жеңил экен, мына фанера менен экен. Буттары калың. Буттары мына мондай буттары менен экен. Мына ушундай чай ичкен столдордон бери баарын жасап беришет экен. Заказ берсеңер, ушул заказ менен азыр. ОСБнын толщиналары полный бар биякта: фанера, санера, МД. Ошолорду көрөчү, фанералардын баалары канчадан ушулар? Мына эки, мына чекесинен эле тартып кетебиз. Мыналар 1.5тен. 1.5. 1.25ке 2.50. Мунун баасы? Мунун баасы 950. 950. 1.4төр 930тан. Мына 1.4төр 930тон экен бул. Мыналар 550дөн, мыналар 0.8. 0.8дер булар, э? Мына 1.2 740тан болот. Мына 1.2 740тан экен. Мына мындай 1.2 Могу бир 740тан. сегиздиги бар, бул 1150дөн. 1150, э, бул? Мына ДСП болсо 1150дөн. А мунун размери канча ушул? Бул дагы ошо 3.50гө 1.75. 3.50гө 1.75, э? МДФтер бар: алтылык, 16. Ошолор канча? 18. Короче, алтылыгы 950дөн. 1.6сы 2450дөн болот. 1.8и 2700дөн. Ар жакта 0.8диктер бар, 0.8диктери 1250дөн. 0.8. 200дөн болот да. Мына 1200дөн экен оптовый. Бирликтери бар, 1450дөн болот. Бирликтер 1450, э? Ар жакта крашеный ДВПлар бар, алар 400 сом. Мынау ак менен красить этип койгон туурабы азыр, э? Үстү кир да, просто ак көргөзүп коеюн, аппак. Мондай да. Мондай красить этишип даяр экен. Готовый, бул өзү ушундай келет. Канча дедиң ушуну? 400 сомдон. 400 сомдон ушундай. Бул Готовый. фанералар, мисалы, мындай кетет да, мына 1.8. 1.8. Муну 1600дөн сатып атабыз, тойлорго түшүрүп беребиз. Мына эки 1.5. 1.8 1600. 1400, 1350дөн кылып беребиз. 1.5 1400дөн экен. 1350дөн кылып беребиз. 1350дөн кылып беребиз дейт. 1150дөн. Могу? 09дугу 900 сом. 09дугу 900 сом, э? Тиги алты жарымдыгы болсо 700 сом. Мына алты жарымдык фанерасы 700 сомдон экен. Ооба. Мына ушундай. Атың ким, дос? Кайсы? Мына азыр мына ОСБнын телефону мынандай экен, мына. Кой адамга. Мынандай ОСБ, ДСП, ДВП, МНД, фанера дейт. Мына телефону 0700 01 82 62 дейт. Мына ушундай телефонго, ушуга чалып, кимге ушундай керек болсо, ушулардыкы ушул баладан сурай берсеңиздер болот. Мына телефондор, мына. Березовый 09дук жокпу? Столдун буттары мына мындай болуп жасашат экен. Мынакей, мына мондай столдор. 15, 15 барбы? Мына фанера менен. 15тин баасы канча? Фанера менен мындай стол. Реканын уштугу 45 сом. 45 сом. Канча метрлик бул? 3 метр. 3 метрлик рек. Андан тазалары деле бар. Алар канчадан ушул? 3гө 4төр. 25 сомдон болот. Мына. Бешке 2,5 деген 3 метровойлор бар. Алар Алар канча? 22ден болот. Мына ушундай баалар экен, рейкалардын баалары. Мына булардын базары мынандай, курулуш базары, 10-база деген. Мына оптовый деп жазып коюшуптур. Мына Киргизия көчөсү, мына Садыгалиева менен кесилишет. Садыгалиевадан кичине эле бир 10 метр өйдө чыгат экенсиңер. Мына моундай эшик, терезелердин телефондорун алып туруп коеюн. Эшик, терезе, рейка, вагонка дейт. Телефон 0500 01 18 01 88 78 дейт. 0500 01 88 78 деген ушу телефон номуру экен. Мына азыр мынабек телефон болсо, азыр эле тартты окшойт. Мына МД, ОСБ, ДСП, ДВП, фанера дегендер. Мына могу бар, 0700 01 82 62 дейт. Мына ушул момундай курулуш база дегени мондай базардын ичи мынандай экен. Мында сдается помещение дегени бар экен, 0778 52 78 51 дегени. 075 менен да ушул телефонго чалат экенсиңер. Мына Старый Толчокто сдается помещение деп жазып коюптур. Так, мына момунда пластиковый, пластиктен жасалган терезе, эшиктер, подоконниктер дейт. Эң арзан баада деп коюптур. Кыргызстан, Казакстан, Турция дейт. А телефондор мына мынандай телефондор экен. Мына пластиковый терезе, эшиктерге ушундай заказ берсеңер болот экен. Бул Старый Толчокто, Киргизия, Садыгалиева көчөсүнөн, Садыгалиева көчөсүнөн Киргизияга бир 15-20 метр өйдө жогору бассаңар, мына ушул Кыргызстан, Казакстан, Турция үчөөнүн эметилип жасап беришет экен. 50-80ден. Мына моундай пластиковый эшик, терезелерин мына ушул жерден жасайт экен, мына мындай баардык размерин жасап беребиз дейт. Мына ошонун жанында эле дүң баада жыгач кампа деген, кубометр дейт, дүң баада сатылат экен. Бул Орозбекова 306 экен, Тоголок Молдо 306 дейт. Куб метрлерди дүң баада дейт. 0704 66 66 65, 0706 66 66 65 деген. Мына тетиги сары реклама. Так, эми мына мындай эшиктерге келдик. Мына двери дейт, бронированный экен, межкомнатныйлар да бар экен. Телефону 0779 30 65 03 дейт. 0706 06 46 52 деген телефон номуру менен. Мынакей мындай эшиктер бар экен. Мына мындай бронированный эшиктер, пластиковый эшиктер. Мына пластиковый бронированный эшиктери мындай экен. Мына мында 8000 сом экен. 2,5, тиги туурасы 86 экен. 8000 сом. Мына аркысы 9000 сом. Мына мындай 9000 сому, 2,5, 86 экен. Бул дагы мына бронированный 8000, 9000ден экен булардын эшиктери. Мына 10 000 сом, 10 000 сому 2,588 экен туурасы. 2,588, бул 10 000ден экен. Мына мындай эшик, терезелер. Мына ушул алдык. Астыңкы реклама чалсаңар болот экен, телефонун алып койдук. Мына мындай заказга, на заказ дейт. Мынакей, мынандай жыгачтан терезелер, лестницалар, тапчандар, корпусный мебель дейт и другие деревянные изделия дейт. Мынандай реклама экен. Телефону болсо 0554 60 57 15. Андан кийинкилери 0750 0037. Андан кийинкиси 0703 27 77 87 деген. Мына 100% гарантия деп жазып коюшуптур. Мына мынандай тапчандар жасап беришет экен. Оптом дейт. Мынандай эшиктер на заказ деген. Мына ушул телефонго чалсаңар болот экен. Эми момунда дагы дверь, окна розница, на заказ дейт. Мынанда да тапчандар. Так, 0703 277 787 дейт. Телефону 0777 010 194 дейт. Телефону 0553 023 940 деген. Мындай. Нету. Могу жыгачтар канча болуп атат? Канча, бааларын айтып бербейсиңби? Размер. Мына могул. Мына 2,90, бул жыгачтан эметилген, жасалган эшиктер. Мына. Мына 3000 сомдон экен. Ар кандай размерлери менен кетет экен бул. 1,90, 90у да бар экен. Мына 2,5дан, 1,90 70 деген. Мына мындай ванналарга, туалеттерге эшиктери 1,90 70, 1,80 70 дегендери бар экен. Мынакей, 2,5дан ар кандай ценалар болот экен. Это здесь пошел. Кана, а мореке, э? Рекламада эмеси бар. Мына ушул жыгачтан жасалган мына эшиктердин баары мынау экен. Мына телефону 0703 27 77 87 дейт. 0554 60 57 15 дейт. 0700 менен 50 00 37. Мына ушул жыгачтан жасалган. Мына заказды алышат экен. Мынакей, мына бул эшиги 3000 сом экен. Мына ортосу ою менен костолуптур. 3000 сом. Мына 1ге 80. Мына. Ушундай размерлери бар экен. Ушул телефонго чалып сурай берсеңиздер болот. Так, мына эми момунда строительный магазин «Миң түркүн» дегени. Мына прокат инструмент дейт. Инструменттерди прокатка берет экен бул. Анан баардыгы бар экен, электротоварлар бар экен, акиташтары бар экен мыналардын. Мынакей, 0773 98 70 58, 0772 63 51 31, 0703 14 07 11 деген. Мына мындай реклама. Мына. «Миң түркүн» товар магазини. Булардын адреси Киргизия көчөсү менен Садыгалиевадан жогору Киргизия көчөсүндө. Мына «Сарпаш» деген строительный, мына строительный «Сарпаш» деген магазин жанында, мына «Миң түркүн» деп жанында эле ошонун. Анын жанында Арзуу деген турат. Ал дагы эмелер, майда чүйдөлөр саткан немелер экен. Сантехника, сухие смеси дейт, линолеум дейт. Мына гвозди, шурупу, электричество, электроду, курулуш дүкөнү Арзуу деген экен. Мына анын жанында Миң Түркүн, анын жанында Сарпаш. Мына, так, момунда ремонт жасап беришет экен. Ремонт мынакей, электроинструменты дейт. Мында шуруповерлорду, сварканы, болгаркаларды, ушуларды жасап беришкен. Эталон Строй дейт. Телефону мынакей, телефону мындай экен: 0550 99 48 55 дейт, 0709 99 48 55. Андан кийинкиси 0778 85 79 51 деген. Мына электросварка, компрессор, болгарка, мынакей. Мына ремонт кылып беришет экен. Мына ушул телефонго чалып, ремонтко алып келип, таппай калсаң, ушул телефон менен издеп таап алсаң, Старый Толчоктон.